Урматтуу кыргыз элим, кыргыз журтум, баарыңарды Конституция күнү менен, 5-май күнү менен куттуктайм. Ушуну эч ким майрамдабайт, жакшы карачы, эч ким даже майрамыңар менен дебейт да. Ушул Конституция болгон үчүн биз Кыргызстан барбыз. Ушул Конституцияны, достор, баарын айтып берейин. Эми болду, туралык, бүт айтып берейин. Ратбек эмне болуп өлгөнүн айтып берем, кайсы кимдер, ушундай баарын айтып берем керек болсочу. Ратбекти ким, кандай өлтүрүшкөн, эмне үчүн өлтүрүшкөн, бүт баарын айтып берейин, только по порядку. Азыр Райымды айтпайсың дебей коюп туруп, мындай биз ужастарынан келатабыз, ужастарынан келатабыз. Ал ушундай по порядку келатабыз да, достор. Жумалиев бүгүн куран кармады, куран кармады бүгүн. Мен таң калып калдым, просто таң калып калдым. Мына, урматтуу Сооронбай Шарипович, мен силерге азыр башкы прокурорго кат жазам, арыз жазам, финполицияга, ушундай фонд госимущества, бүт баарына. Менде төрт татынакай фактым бар, аты жөнү менен, баары тирүү. Могу Жумалиев, бул Ленинградда Акаев менен чогуу окуп калат, Акаевдин братчикасы болуп жүрө берет бул Аксыдан. Анан булар менен Үкүев Бейшенбек деген жездем бар, мен родной жездем, родной жездем. Альфонс жезде, Альфонс, кичине альфонсураагы бар, өзү профессор, КАССИде профессор. Мына азыр барса, мына азыр карантин бүтсө эле барып кармап алсаңар болот. Ошол железобетонный, анткени мен жездем да, мен билем да эмнелер бар, эмнелер жок экенин. Ошо жездеме Жумалиев Роза деген эжемдин, папамдын сестренкасы да. Короче, азыр үй бүлө жөнүндө баарын айтып берем. В общем, ошо жездеме Роза деген эжемдин жездеме, Бейшенбек жездеме, ошол 4 миллионный доллар турган объектилерди каттап койгон. Ал эми профессор, аны эч ким күн текшермегиле. А өзү, мындай айтканда, бедолага, у него ничего не было. Ему Прада купили, жилье купили, и на него четыре чоң эмени. Азыр, мына азыр, урматтуу президент, комиссия түзүлсүн, азыр барып туруп Үкүевдин атында эмне бар деп карагыла. Мисалы, эртең, мисалы, оформлять этип салат бирөө башка жака, бирок ошол тура берет да, ошол тура берет да, эмесинде, архивинде тура берет. Анан госрегистрден текшергиле, Үкүевде эмне бар. Үкүев менин жездем, бир тууган, родной, папамдын сестренкасынын родной жездем. Ошого төрт эме, 4 миллионный заводы, фабрики, ушундай земли, бүт ушундайдын баарын эме кылган да, достор, оформлять этип койгон. Азыр мына бул бир факт, бул боюнча арыз жазам мен, бүт териштиребиз. Мына керек болсо, эми бул бизде бийлик жок болуп атпайбы. Мисалы, мен эми прокуратурада мурун эмне айтпайсың дейт, прокуратурада мурун эмне айтпайсың. Мен рядовой эле сотрудник болуп иштегем да, рядовой эле, мен генеральный прокурор эмесмин да, башты түзүп салбайбы. Эми айтсам, ошондо Атамбаевка айтайынбы? Садырга эмне келген жоксуң дейт. Садырга Канат Хасанов чалды, чалып туруп айтты: «Садыр, он сам попросил, оказывается, — деди, — бул адвокат да, чтоб ты не ходил», — деди. Кой, мен барам, все равно барам. И булар айтты: «Биз чоң казат өзүбүз чыгабыз, — деди, — сен чыкпа, — деди, — ради твоей же безопасности», — деди. Достор, баарыбыз биригелик. Мен эч жерден эчтеке уурдаган эмесмин. Наркоман деп жазып атат, алкаш, короче, ушунун баарын жазып атат. Мен андай эмесмин, достор. Мен ушу элиме, жериме күйгөн патриотмун. «Фармамир сеники турбайбы?» деп тажатышты. Фармамир меники эмес, менин байкемдики, Асылбек папамдын Нурбек Жапыкеевич деген баласы бар. Ошол Фармамир, Эляй, лекарь. Фарм Сервис, ошонун баары ошолордуку өзүлөрүнүн. Менин жеңем Жылдыз Садырбаева деген, ал жеңем өзү медик, ушул фарматологияны бүтүп келген. Келип с нуля башташкан, с нуля: бир коробка, эки коробка, 10 коробка, ушинтип. Алар өзүлөрүн бир да жолу политикага кийлигишкен эмес. Фармамир жардам берип жүрөт. Школго айтпай дебей эле көп жерге эме, скорый помощь, миллион сомдон суу чыгарып берип коет, ушинтип жүрөт. Ал брат жардам берет. Мен азыр силердин башыңарды оорутуп атат бул. Анан могу кафе бар, ресторан, ал дагы бир байкемдики, ал да с нуля өзүлөрү көтөрүлгөн. Булар политика вообще бир да күн иштеген эмес, коммерцияда келатат. Баары билет, эл билет аны. Достор, бияктан азыр биз мына бирөөнөн кечирим сурадыңбы дейт. Эч кимден кечирим сураган жокмун, достор. Өмүрбек Черкешевке эле чалып айттым, не обессудь. Чалып айткан жок, просто сообщение менен: «Не обессудьте», — дедим. «Не обессудьте, Өмүрбек Черкешевич». Мындай эмоцияга кетип калганда боло берет экен дедим. Так, не обессудьте дедим. Эч кимден кечирим сураган жокпуз. Бул Жумалиев жөнүндө айтып берейин. Мына Насаат Медиа. Биз, достор, Жумалиевди до конца бүтүрөлүк, до конца, до конца. Муну каматалык, комиссия түздүрөлүк. Комиссияга Максат Мамытканов «Өзүм председатель болуп берем», — деди. «Өзүм председатель болуп берем», — деди. Канат Хасанов да «Председатель болом, эме, член болуп берем», — дейт. Бүт депутаттардан кошсун. Жумалиевдин каждый жээнимдики, анан мунумдуку, татамдын жээн, кандай эле жээниңер эле ала берет. Мен деле татамды алгым келет, например. Мен деле татанын ээси болгум келет. Эмнеге биз болбойбуз? Биз эмнеге квартирада жашайбыз мондай акча төлөп? Силер эле кандай силер эле жашайсыңарбы? Ай, уяты жок, бети жок. Роза Аманова элдик артист. Насаат, ырдасаң эле акыл үйрөтөсүң. Насаат, кокуй, Насаат, Насаат Медиа эмне деген? Азыр бирдеме дегенди ачып алыптыр. Азыр дагы анысынан Насат Медиа экен, Насат Медиа, Насат ТВ экен. Эми ушинтип эле насаат кылып эле, насаатын мына биринчи жолу көрдүм өмүрүмдө. Карасам, бүт эле концерт, бүт концерт. Айланайын эл, силерди жинди кылып салды, жинди кылып салды, маңкурт кылып салды. Мени кечирип койгула. Эң биринчи эмени өлтүрдү могу, эң биринчи могу эмени өлтүрдү, билимди өлтүрдү, милицияларды өлтүрдү. Мына милициядан мага калп айтпайын, эркекче, куранын кармабай эле айтайын, мага бир 300дөй милициянын аялдары чалды. Аялдар: «Ай, жетишпеген турмушта жашайбыз», — дейт. Булар 40 күн шамал болбоду, ушу как раз шамал эле, борон, ушундай кычыраган кыш болду го бир канча күнү. Ошондо эшикте жатышты булар, машинада бүт постторду кайтарышып. Буларга деген үч эсе чоң зарплата берилет. Пайковой, сайковой, анан, в общем, казарменный, мындай тигиндей деп үч төрт эсе эме болуп кетет. Ошону бергиле, достор. Мухаммедова, айтып коеюн, мына өкмөт, бергиле, милициянын эмесин берип койгула. Милиция абдан жакшы кызмат кылышты. Канатка, начальник ГУВД Жумагазиевке рахмат. Ушундай тактично баары. Казакстанда өпкөгө тепти, Индияда таяк менен сабады. Бизде бирөөнү сабадыбы милиция? Милициянын эмесин бергиле. Бербесеңер, мына мен айтып атат, 10 000 киши алып келем. Мен акмак эмесмин, антип рэкет эмесмин. Мисалы деп атам, башында мисалы деген сөзү бар. Керек болсо, 10 000 киши менен барып сурап коебуз, ай, комиссия түзүп туруп. Мунун баары мыйзам жолу бар да. Мыйзамдуу жол менен элди чогултат десеңер, могу эме бүтсүн, могу карантин бүтсүн, милициялардын айлыгын бергиле, үч эсе, төрт эсе бергиле милицияны деп туруп, азыр 50 000 киши чыгалычы площадька. Кайсы милиция бизди айдайт? Кайсы милиция айдайт бизди? Могу милиция кызматкерлери, силерге рахмат. Мен силерди прокурорский работник катары түшүнөм. Ишиңерди ушунча тяжелый экенин ичинен билем. Канча жолу биз убийство тергечүбүз илгери, убийство. Канча жолу милициялар менен дос болчубуз биз. Анан ушул милицияларды карайлык. Азыр мына мени генпрокурор болсун, генпрокурор болсун дегендер бар. Ай, мактабай эле койгула. Мына Манаска теңеп салдасар, мен Манастын астында куртмун. Мен мурун жок десем да, азыр билип калдым. Мен Манас бабабыз бар болгон, ушул Чоң Казат деген кыймылды жасаган, кыргыздын баарын бириктирген. Ошондо да ошондой кокуй заманда жашаган экен кыргыз. Ошонун баарын бириктирип туруп Чоң Казат. Азыр Чоң Казаттын телефонун, штабын, бүт баарын жазам, чалгыла днем и ночью. Чоң Казатка кошулбайт, достор. Мекен Ынтымак айтат: «Давай, силер Чоң Казат, бизге кошулгула», — дейт. Чоң Казат кыймыл өйдө турат, Манастын кыймылы да бул. Анан Мекен Ынтымагына кошулуп калабызбы биз? Чоң Казат эч кимге кошулбайт, Манастын баба бирөө кошулбайт. Баары Чоң Казатка аттаныш керек. Же Манас айтып эле отурасыздар, ай най деп эле. Уксаң, бир эмне дейт, ай, Манасты ай деп. Манасты даңазалабайт. Манасты кантип даңазалайбыз? Чоң Казатына биригебиз, бирикпейбиз, аттанабыз, уже аттанабыз, кеттик, тургула. Мени Максат Мамытканов, Мелис Аспеков азыр сага чалат. Рахмат сага. Эртең эмеге чакырып атасың, жанакы прямой эфирге. Эртең прямой эфирге Максат Мамытканов и Канат Касанов меня запретили, чтоб я из дома выходил. Эгерде бирөө келсе, 10 мүнөттө келебиз деди үйгө. Кудай буюрса, үйдөн чыкпа, тебя заманивают деди. Максат Мамытканов айтты, мен билгеним бар деди, ал КГБшник. Тебя заманивают дейт. Мен азыр эч жака чыкпайм, кухнядан чыкпайм. Силерге азыр могу Акаевдер Ратбекти кантип өлтүргөнүн айтып берем азыр силерге. Кантип себепкер болгонун айтып берем. Акаевдер Ратбектин өлүмүнө. Ошону айтып берем. Ратбек эмне болуп байкуш өлүп калды? Эч кимге чемпион мира, эч кимге эмеси жок. Баарын айтып берем, достор. Азыр эч жака чыкпайм. Мага телохранитель да керек жок, эч ким керек жок. Колдогон эл турат. Биз бүгүн утушка жеттик, элим. Куран карматтык сволочка. Сволочь дейбиз. Барыңар сволочь дегиле. Айткыла, сотко баарыбызды берсин. Бүт баарыбызды кошуп келсин. Сотко бергенде 10 000 киши барабыз сотко. Баарыбызды элди соттосун, мен эмес. Мен тааныган байкелер бүт барыңар кошулгула. Комиссар Катани, жакшы байкемсиз, экөөбүз абдан жакшы аке үкө доспуз. Ошол жакта иштебеңиз. Кошулгула Чоң Казатка. Кошулуңуз. Комиссар Катани, сиз каяктасыз? Сиз эмне уктап атасыз? Кошулуңуз. Кошулуңуз. Комиссар Катани жүрөктөн зампредседатель собес болуп керек жок элге. Элдик киши элге келгиле. Бүт ушундай, достор, Чоң Казатка кошулгула, алтындарым. Эч кимди чакырбайбыз. Эл келелик. Эл келгенден кийин бүт келет. Азыр не мешайте. Тиякта эмне кылдың эле, анан наркоман экен, гуркоман экен, мындай экен, анан мен эч кимден бир да доллар вымогать эткен эмесмин. Мына, сен взятка алдың беле дейт. Ай, ыраазычылыгын айтып келгендер болгон, албаганда уят да. Бир садоводческий эмен текшер, Борсоков мен прокурорум айтты, текшер деди, аябай текшерип, адилеттүүлүк менен бүтүрүп берди. Адилеттүүлүк менен бүтүрүп берсем, Гуш деген болчу. Елена Владимировна деген. Ошол бир ящик соленье, варенье бирдемеден баарын алып келиптир. Мына шабашкам айтып берейин. Албай койсоң таарынам дейт. Мага ушундай жакшылык кылдың дейт. 3 жылдан бери тергеп ушунун аягына жетпей койдук элек дейт. Сен жарым жылда жетип бердиң дейт. Мен прокуратура рядовой эле болчумун. Рядовой эле. Прокуратурада жүргөндө эмне айтпайсың дейт. Аны Байтемирге суроо бергиле. Аны Элмырза Ракиевичке суроо бергиле. Ага чейин Соляновага бергиле. Канча прокурор болсо генеральный ошолорго бергиле, мага бербегиле ал суроону. Саясатчылардын баарын көрдүңөр, э? Депутаттын баарын көрдүңөр. Давайте, достор, бөлүшкүлө, тургула. Мен до конца турам, эч кандай взятка албайм. Миллиард доллар алып келсе да, албайм. Мекен сатылбайт.